Үч жарандан такталды. Булар дагы ошол Кувейттен ошко учак менен келген үч айым. Анан эки айылдан азыр болсо Ноокатта акимдин буйругу менен ошол ЧС режими киргизилди. Бардык чаралар көрүлүп атат. Бул болсо дезинфекция маселеси. Ошо эки эки айыл өкмөттөн үч жараныбыз эки рейс менен келген. Кувейттен Ошко, алар дагы ошол жанагы хадж кылып анан келгендер.